Kandaysın kızım? Men de bar jakşı. Jumuşum bolup jatat. Kudayga şükür. Jakında aylık berişet deyt. Silerge tamagaşıñarga jönötüm. Мурунку күнү жумуштан кийин кыздардын баары чогулуп, сыналгыдан соң кинокомедия көрдүк. Ай, аябай күлүп жакшы эс алдык. Өзүңөр кандайсыңар? Эркина жакшы жүрөбү? Эртең менен туруп мектепке барганда кыйналбай эле жатабы? Же баягын деп ататын чуктап калып жатабы? Тайнен кандай жүрөт кызым? Оорубай элеби? Тайнеңді жақсылап қарағыла. Мен сілерді аябай сағындым. Аябай сағындым. Құчақтағым келеді. Құчақта өпкім келеді. Жаныңарда жүргім келеді қызым. Апа, қандайсыз? Қиналбай жүресіз бі? Бізде бәрі жақсы. Эркина ерте тұрып, мектепке біріншілерден болып барады. Сабақтардан жақсы оқып, Муалим эжекеси аны мактайт. Тамгаларды жакшы билип калдыбы? Жазганга кол көнүп үйрөндүбү? Үйдөгү жумуштарды жасаганга сага жардам берип жатабы кызым? Ооба апа, жардам берет. Бүгүн бирге нан жасадык. Анан керлерди жууп жайдык. Тайнеңди жакшы карап жатасыңбы кызым? Ооба апа, тайнем жакшы. Сизге салам айтып жатат. Biz sizde ayabay sağındık. Birge çay içip, sülüsü oturgan kezder. Siz jasağan dağımdı buğuçkalar. Sizden külkünüz, sizden kuçağınız bizge jetpey jatat. Altındarım dese, jakında üygö kaytam. Silerge sonu soyunun köynöktörd alıp koygomun. Alarda ala kelem. Buğuçkalarımdan jasap berem. Ana birge oturup çay içebiz, Тез кайтыңыз апа. Биз сизди күтөбүз. Сөзсүз күтөбүз. Эрке жел сыйласа жүзүмдү эрерке түтпөй кетем мен аластап кырсыктан изимди апа кем сүйчөне чекемди Kandaysın kızım.
Мен жакшымын. Алыс жака кетип калдым. Башка жазалайм. Кучактайм.